Жанаша жайгашкан 4 сотуктан эки участок шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Кызыл китеби бар, баардык документтери так, таза, колдо. Дарегин айта турган болсок, Сокулук району, Кожомкул айылы, ВОСТ-2 жаңы конушу болуп калат, туугандар. 4 сотуктан эки кызыл китептүү жанаша жайгашкан жер, туугандар. Кааласаңыздар, бир бирден алсаңыздар болот, кааласаңыздар, экөөнүн чогуу алсаңыздар болот. Баасы, бирөөсүнүн баасы 32 000 доллар, кеми бар, туугандар. Экөөнүн чогуу алам дей турган болсоңуздар, жакшы кылып түшүп берет, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып сүйлөшсөңүздөр дагы болот. Тагыраак дарегин айта турган болсок, Фрунзе чоң трассасынан эле, Фрунзе чоң трассасынан Октябрьский көчөсү менен түп түз 1 километрден ашыгыраак жүрсөңүздөр, кайра күн чыгышка ошол ортолук көчө менен бурулуп келесиздер дагы, бир 150 метр келсеңиздер, кайра ушул сол тарапка киресиздер. Ушул угловойдо жайгашкан биринчи эмес, ушул экинчи участок болуп калат. Примерно мына ушул жерден бул жагы 16 метр, узуну болсо ушул 25 метр болгон таза 4 сотук жер аянты жанаша жайгашкан. Анан бул тарабында болсо дагы бир ошондой эле размердеги жер участкасы, туугандар. Кааласаңыздар, экөөнүн чогуу алсаңыздар болот. Бирөөсүнүн баасы 32 000 доллар, экөөнүн чогуу алам десеңиздер, жакшы кылып түшүп берет, туугандар. Азыркы учурда светтер тартылып келинген, жер астынан таза суусун чыгарып туруп эле, анан ушул жерге бир өзүңүздөр каалаган сонун особнякты, үйдү салсаңыздар болот. Жакшы жери, туугандар, күнгөй бет кылып салсаңыздар болот үйдү. Ушул тараптан, жолдун сол тарабында жайгашкан үйдү күнгөй бет кылып салсаңыздар болот экен. Ушундай туура төрт чарчы формадагы 4 сотуктан жанаша жайгашкан эки кызыл китептүү участоктор, туугандар. Баасы 32 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар деди. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар дагы болот.